жакшы деген менен түрмөдө кантип жакшы болсун. Ашказаны дагы ооручу. Азырынча жыйынтык жок. Эч кандай реакция боло элек. Эрлан болгону өз оюн ачык, айкын айткан үчүн эле ошол азыркы күндө камакта отурат. Жаңы жылда чогуу тоссок экен деген бир жакшы ниеттерибиз бар да. 23 октябрда жапырт башаламандык уюштурууга даярдык көргөн деген айып менен Кемпир-абадты коргоо комитетинин 20дан ашуун мүчөсүнүн үйүндө тинтүү жүрүп камакка алынган. Жакында эле алардын абактагы мөөнөтү 20 февралга чейин узарды. Биз азыр алардын бири активист Эрлан Бекчоронун үйүндө турабыз. Алдыда анын жубайы менен алардын акыбалы, үй бүлөсү тууралуу маектешебиз. Бүгүн 23 декабрь мына Эрландын мыйзамсыз абакта жатканына 2 ай болду. Ушул 2 ай аралыгында биз бүгүнкү күнгө чейин адвокаттан катаркылуу байланышып атабыз да. Буга чейин соттордо көрүшөбүз. Анан бир жолу мүмкүнчүлүк болду. Мен СИЗОго барып Эрлан менен жолукканга. Эми абалыбыз боюнча айтсак, экөөбүз тең эле бири-бирибизге жакшы деп жооп беребиз да. Бирок жакшы деген менен түрмөдө кантип жакшы болсун. Мен жакшы деген менен мен балдарым азыр кичинекей. Ошол өзүңүздөр билгендей эле азыр биз 2 балабыз бар. Кичинекей балдарыбыз, бирөө 3тө, андан кийинкиси 1,5 жашта. Анан азыр ушул өзүңүздөр билгендей эле оору күчөп аткан учуру, мен балдар азыр экөө тең ооруп атышат. Экөөнү ооруканага жеткириш керек, дары-дармектерин алып бериш керек. Чындыгында ушул учурларда аябай эле оор болуп атат да. Эми тууган дос, тааныштар келип каралашып турушат, бирок анткени менен ар бир адамдын өзүнүн жеке жашоосу бар. Азыр сиз балдарыңызды карап үйдө элесиз да? Ооба, мен азыр ошол жумушка чыга элекмин. Кимдер каралашып атат азыр? Ким жардам берип атат? Балдарыбыз азыр кичинекей болгондуктан мен жумушка чыга элекмин, үйдөмүн. Буга чейин ошол Эрлан үйдө каражат тапкан жалгыз адам болчу. Дос тааныштарыбыз, туугандар ошол келип каралашып, ошол материалдык жактан дагы көмөктөрүн көрсөтүп атышат. Балдарыңыз азыр садикке барабы? Кызым жаңы гана 3кө чыкты. Ошол бала бакчага берсекпи деген оюбуз бар болчу. Негизи анын ага жетпей эле Эрланды камап салышпады. Улуу кызым Эрланга жакын болгондуктан мындай атасын аябай сагынып, анан азыр бир башкача мүнөздөрү пайда болуп калды да. Ошол мындай жакшынакай жүрүп эле ата деп ыйлап калат, түнкүсүн болсо ыйлайт кадимкидей. Ошо башында аябай чочуп ыйлады да, мен өзүм дагы мындай коркуп кетип аткан күндөрүм болуп атты да, эмне болуп кетти деп. Анан ошол Эрланды сагынып, куса болуп дагы кыйналып атышат чындыгында. Экөө уда болгондуктан кийин бири ооруса, экинчиси ооруп экен, түнкүсүн бирөө ыйласа, экинчиси дагы ыйлайт. Анан экөөнү карап, ушул учурларда аябай чындыгында оор. Албетте аял катары мен дагы бекем болушум абдан маанилүү. Мен ишенем, Эрлан өзү аябай өжөр, тырышчаак адам. Анан бул келген кыйынчылыктарды ал сөзсүз түрдө ийгиликтүү басып өтөт. Аякы жолу качан жолуктуңуз? Акыркы жолу ошол 13 декабрда сотто жолуктук. Дагы 2 айга узартты. Ооба, 2 айга аны бардыңыздар, көрдүңүздөр, уктуңуздар, дагы 2 айга узартышты. Албетте бул нерсе менен биз макул эмеспиз. Анткени ошол сот учурунда деле адвокат бардыгын
көрсөтүп атты, эч кандай күнөөсү жок, далилдер жок бүгүнгө чейин. Бирок ошентсе дагы ошого карабай мөөнөтүн узартып коюшту да. Бул, конечно, абсурд. Жолдошуңуздун акыбалы кандай азыр? Ден соолугу жакшыбы? Акыбалы дегенде мен азыр ошол көрүп алып, ошол абакта жаткандардын, ачкачылык кармагандардын сүрөттөрүн көрүп алып, аябай кабатырланып атам. Андан дагы мындай көбүрөөк кабатырланып баштадым да. Чындап эле кандай болду экен деп. Мен жогоруда айтпадымбы, баягы Эрлан бизди ойлонбосун деп, бардыгы жакшы деп гана жооп берип атат да. Бирок чындыгында жакшы эмес. Түрмөдө эч качан жакшы болбойт. Анын үстүнө Эрландын өзүнүн баягы ашказаны дагы ооручу. Анан чындыгында биз аябай азыр үй бүлөсү менен, бир туугандары менен аябай кабатырланып атабыз. Жолдошуңузга негизи жапырт башаламандык уюштурууга даярданган деген айып тагылганда, анан дагы үстүнө айыптар тагылып атат деп айтылып атат. Активисттердинчи, бардык укук коргоочулардын. Анан кабардарсызбы ушул боюнча? Мен негизи Эрландын ошол саясий чөйрөдө аралашып жүргөнүн мындай интернеттен гана көрүп калбасам, мындай сурачу деле эмесмин да. Кемпир-аба иши боюнча деле өзүңүздөр билесиздер, чындап эле акылга сыйбас нерсе болуп атат. Эрланга коюлуп жаткан берене дагы бул чындап эле күлкүнү келтире турган нерсе да, башаламандыкты уюштуруу деген. Мен чындап эле ал нерсе Эрландын оюнда дагы, ниетинде дагы нерсе жок болчу да. Ал болгону ошол Facebook баракчасына болгон бийликке карата сын пикирин, ошол кемпир-абад боюнча дагы оюн ачык жазып аткан. Аны элдин баары көргөн да. Анан ал жерден эч кандай чакырыктарды көрө албайсыздар. Негизи азыр үй камагына чыгарсын деп талап кылып атасыздар да. Бийликтен, президенттен кандай реакция болуп атат? Азыр ошол туугандары ошол нерсени баягы талап кылып атабыз да. Тергөө ишин ошол үй камагына деле чыгарып уланта берсин депчи. Бул баягы ая жоктун иши болуп атат да, анткени ден соолугу кетип атат. Мисалы үчүн бул жакта жакындары аябай кабатырланып атабыз. Анан ошол азырынча жыйынтык жок. Эч кандай реакция боло элек. Баягы буга чейин берген интервьюну өзүңүздөр окусаңыздар керек да. Тергөө ишинде ошо канча жолу суракка чакырылды жолдошуңуз? Ошол Эрландын айтуусу боюнча 2 жолу тергөө чакырылыптыр. Бирок ал жакта деле мындай эч кандай көрсөтө турган эч нерсе жок. Анткени мындай далилдер жок да. Мындай мамлекетте ушундай өлкөдө жашап атабызбы депчи, адамдын укугу корголбогон, мисалы эч кандай күнөөсү жок. Эрлан болгону өз оюн ачык, айкын айткан үчүн эле ошол азыркы күндө камакта отурат. Чындыгында биз бул менен макул эмеспиз. Жаңы жыл келатат. Мисалы жаңы жылды үй бүлөлүк майрам деп билебиз го. Анан ошол азыр Эрландын апасы, биз үй бүлөбүз, балдары, дос бир туугандары ошол жаңы жылды чогуу тоссок экен деген бир жакшы ниеттерибиз бар да. Жакынкы күндөрү ошол баш коргоо чарасы шаардык сотто каралат. Биз дагы да болсо үмүтүбүз бар да. Ошол үй камагына чыгарып берсин деген биздин азыркы күндө талабыбыз.